Oyuncunun hazırkı karmaşasını görüyoruz. Эки өтөн жаңыдан уже башталып келаткан экен, себеби эки өтөн мындай мактана турган чоң чеберчиликтери жок көрүнөт. Жаңыдан баштаган ушинтип-ушинтип эле киши болот, ушинтип-ушинтип эле анан жеңиштер келе берет. Бирөө жеңет, бирөө жеңилет, акыры чыгаандар, кыйындар чыгат. Кыргыз элинин уучу кур эмес, силердей азаматтар көбөйө берсин. Көрөрмандар байкагыла, Данияр Ак Турусучан. Шамелбек уулу Эрлан Кара Турусучан. Мына азыр теппедиби? Айырмасын ушунда билип алгыла. Экөө мушташып жатканда кийинкилерди эскертип коеюн. Жолдошбек Санжар менен Карасаев Расул даярдана бергиле. Коркпо, эй, Даня, коркпо. Данияр бутка барып Эрланды жыкты. Азыр Данияр үстүндө. Азыр Эрлан оодарып анын жана туруп да кетти. Бирок Данияр кое берген жери жок. Эмне болду? Эрлан уулу, Шамалбек уулу Эрлан оюндун биринчи эле бөлүгүндө жеңишке жетишти. Куттуктайбыз. Данияр, кейбе, мындай жеңиш сага да келет. Коркпогун.